Ассаламу алейкум, урматтуу мекендештер, урматтуу катталуучулар, кандайсыздар? Мына 2025 жыл 2 октябрь күнү ушундай болгон Россия өлкөсүнөн симментал породасындагы, черная пестра деген породадагы сүт багытындагы уйлар келди. Туугандар, уй кылам дегендер, кызыккандар, шамданабыз, жетишип калабыз. Санынан сапатка өтөбүз деген. Мына кепшеп турушун караңыздар. Булардын музоолору мындай турат. Музоолору мындай сыпаттуу музоолор жанында турат. Келесиздер, көрөсүздөр, карап ала бересиздер. Тартыңчы, аке. Мына идиштерин караңыздар. Мына кызыл биринчи торпок экен. Мына уй канчаны тууган? Кардыдагы үчүнчү торпок, а? Туугандар, бооз вариант экен. Бооз вариант, кардыдагы үчүнчү торпогу дейт. Богоз, аке, богоз. Бооз экен. Мына торпокту караңыздар, туугандар, ушул уйлардын бирөөсүнүн торпогу да мына болду, ана. Машалла, өтө сонун жеринен экен. Мына ол кайсы порода? Бул черный пестрый ушул, а? Бул дагы боозбу? Богоз. Бул канчаны тууган? Бу машы булар төртүнчүсү болсо керек. Yo, экинчиси, төртүнчүсү. Төртүнчү туу уй дейт, туугандар. Жан кардыдагы боозу, жандагы үчүнчү дейт. Туугандар, мынантип болушунча силерге көрсөтөбүз. Бардыгын көз чечет. Көз менен көрөсүздөр, келишесиздер. Алган болсоңуздар, ош берекесин берсин. Бардыгы бооз вариант экен. Мына сүттөр тартылып калган уйлар экен. Бул документальный келди, ака. Туугандар, мына уйду караңыздар. Жанында турган уйду мынаны караңыздар. Машалла, өтө сонун. Аркаларын көрсөтсөң. Бул дагы боозбу? Мына идиштери бооз вариант. Бул дагы боозбу? Богоз, когу. Торпоктары бар янында. Туугандар, бардыгы бооз вариант экен. Жанында мынандай 60, 70, 80 миңдик торпок музоолору менен экен. Келесиздер, көрөсүздөр, тандап ала бересиздер. Бул дагы черный пестр, а? Туугандар, тишин ачайлычы бир тишини. Тим эле коюң, тим эле коюң анда. Кыйнабаң уйду, өзү чарчап турат. Мына идиштерин көрүп алыңыздар, идиштери буюрса толот. Өтө сонун. Берекесин берсин. Ай пай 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 пай. Мына уйларды караңыздар. Алейкум ассалам. Ассалам алейкум. Санынан сапатка сүт багытындагы уйлар жетип келди, туугандар. Мынаны караңыздар. Мына ол канчанчы туут? Туугандар, кардындагы музоосу экинчи торпогу дейт. Жанындагы биринчиси экен, боозу экинчиси экен. Мына ол кызылчы, мына симментал. Туугандар, клиенттер мынандай быр келип, букалар, кече чыккан букалар кетти ат. Баат эле уже түгөнүп калыптыр. Экинчи ойлоп. Мынаны караңыздар. Өтө сонун жерлеринен экен. Булар тоже. Мынакей, туугандар. Базарларыбыз көтөрүп, падалар көтөрүлүп атканда ушундай уйларды алып келип, букаларды алып келип сатып аткан акебизге терең ыраазычылык билдиребиз. Бүт сүт багытындагы уйлар экен. 15 литрден 40 литрге чейинки уйлар экен. Эми өзүңүздөр тандайсыздар, аласыздар, ал жагын сурайсыздар, документин сурайсыздар, канча берген, фермада канча берген, анан канча жол жүрдү, кандай акыбалда, бүт келишип, сурап, байланышып ала бересиздер. Бул жерде симментал менен черная пестра дейт. Азыр мына экөөнү көрсөтүп коеюн да. Мынаны караңыздар. Муну биринчи торпогу дейт. Бооз экен, жакын бооз экен, туугандар. Мынандай желин салып калыптыр уже. Сүтү дагы барбы? Мына ал экинчисине бооз, а? Туугандар, экинчисине бооз дейт. Мынакей. Булардын бааларын канча сомдон чыгарабыз анан, аке? Бааларын айтыңыздарчы. Туугандар, ушул бооз уйлар. Анан мындай болгон жанында музоосу 50 000, 60 000, 70, 80 миңге чейинки аралыктагы музоосу менен булардын баасыны, туугандар, 240 000 сомдон сурап атыптыр. 240 000 сомдон кеми бар экен. Жанында бука торпогу менен дагы кошумчасына бооз уйлар, сүт багытындагы уйлар 240 000 сомдон кеми бар дейт. Туугандар, жетишип калыңыздар. Өтө орундуу уйлар келиптир. Алганга, бакканга, сүтүн ичкенге, алып келген акелерибизге, баарыңыздарга терең ыраазычылык билдиребиз. Туугандар, каналды колдоо иретинде подписка кнопкасын басып, лайкты басып кеткенди унутпаңыздар. Сиздерге ошондо ушундай болгон жакшы уйларды, жакшы бука торпокторду биринчилерден болуп чыгарып турабыз. Кийинки чыгарышка чейин саламатта калыңыздар. Ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух.